Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан ушул өзүңүздөр көргөн эки кабаттуу там сатылып атат. Короо сарайлары дагы жакшы экен, чоң экен. Участогу да 7 сотых. Дарегине көңүл буруп туруңуздар. Мен турган көчө Таласская 7А даректе. Ориентир боюнча автовокзалдын көчөсү менен, Крупская менен келип эле, ушул жерде Петролиум заправкасы бар, ошодон күн чыгышка киргенде эле сол жак бетте ушул эки кабаттуу там көрүнөт. Анда эмесе мен биринчи короо жагын тартып берейин, андан кийин үйдүн ичине киребиз. Там бышкангычтан салынган толук. Бул жагында дагы складтары, очокканалары дагы жакшы экен. Бул жакта көмүркана, отунканалары. Сарайын караңыздар, туугандар, чөпканасы менен эки кабаттуу. Бул жагында дагы узунунан салынган. Келип мал багам дегендер үчүн сарайлардын баары жакшы, даяр. Келип эле малды баксаңыздар болот. Бул жакта дагы бир 20 түпкө жакын алма бактары менен. Үйдүн ичине киребиз. Бул жакта инфраструктура автовокзалга жакын, чоң жолго жакын, №5 мектепке жакын, №8 мектепке жакын, супермаркетке жакын, таксилерге жакын дегендей. Бул жагында гаражы. Бисмилля. Киргенде эле бул жер прихожка. Бул жеринен сол жака лестница менен экинчи кабатка көтөрүлөт. Биринчи этажда санузел, мынакей, ичинде душу, раковинасы, бул жагында туалети өзүнчө, ичи кафелденген. Оңго киргенде бул жери мынакей кухнясы. Кухнясынан оң жакка бир бөлмөсү, спальный, ичинде киши бар экен. Андан кийин бул жакта чоң залы. Бул бөлмөсү кладовка экен, туугандар. Экинчи кабатка көтөрүлөбүз. Үйдүн ичи жылуу аябай, топкасы от менен дагы, ток менен дагы иштейт экен. Азыр кичине караңгы болуп атат, светтери, лампочкалары күйүп калыптыр кээ бир жерлер. Бул жерде астында квартиранын жашап атат, буюмдарын баарын ушу экинчи кабатка чыгарып койгон экен, кичине чачылып турат, туура түшүнөсүздөр. Экинчи кабатка көтөрүлгөндө эле коридор, коридордон оңго бул жагы экинчи кабаттагы малый зал экен, мынакей потолоктору жасалган, натяжной потолок тартылган, короб болуп жасалган. Коридор менен төргө өткөндө бул жагында бир спальный бөлмө. Дубалдар обой, потолок натяжной. Андан кийин бул жагында дагы бир спальный бөлмө. Потолоктору короб болуп жасалган, дубалдары обой. Баасын 90 000 доллар сурап жатат. Варианттар бар дейт. Өзүңүздөр дагы чалып соодалашып көрөсүздөр. Видео лайк басып коюңуздар.